Саламатсыздарбы, урматтуу Москва районунун жашоочулары! Мен Москва райондук мамлекеттик администрациясынын башчысынын орун басары Мамаджанова Мунара. Бүгүнкү 23-сентябрь мамлекеттик тил майрамы менен баардыгыңыздарды акимдин жана өзүмдүн жеке атымдан чын жүрөктөн куттуктайбыз. Кыргызстан боюнча бүгүн мамлекеттик тилге арналган ар түрдүү иш чаралар өтүп жатат. Москва районунда дагы бүгүнкү күнгө арналган салтанаттуу иш чаралар өтүлдү. Алардын ичинде жалпы Москва районундагы китепканаларда көргөзмөлөр өттү, мектептерде ачык сааттар өтүлдү жана ошондой эле эң мыкты кыргыз тил кабинети сынагы дагы мектептер арасында өтүлдү. Бүгүн тил — улуттук байлык дегендей, баардыгыңыздарды бүгүнкү мамлекеттик тил майрамы менен дагы бир ирет чын жүрөктөн куттуктаймын.